Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi'llezî nevvere kulûbena bitilavetil Kur'an. Vessalatu vesselamu ala Resulihi Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ve ummetihi ecma'in. Allah Teala iyi Kur'an-ı Kerim'de aytat: Yerfa'illâhu'llezîne âmenû minkum vellezîne utul ilme derecat. Allah sizlerden arаңардағы iman keltirgenderdi jana ilim berilgenderdi köptөгөн darajalarga көтөрөt. Oşonda ele Allame İmam Cezeri rahmetullahi aleyhi özünün Tayyibatun Nashr fil Qiraatil Ashr degen kitabında munday dep aytat. Ve ba'du fel insanu leyse yeşrufu illa bima yahfazuhu ve ya'rifu. Adam balası özü үйрөнүp жаттаган ilimi menen gana şarapattуу bolot. Oşonduktan urmattуу bir tuğandar, bugün biz bul sabagыбызda kantkende adam пайдалуу илимге, дин илимине жеңил жете алат, ошонун себептери туурасында айтып өтөбүз. Аллама Суфьян Саури рахматуллахи алейхи айтат: адам баласы илмун набавийге, пайгамбарлык илимге, тактап айтканда дин илимине жеткирүүчү 5 себеп бар. Алардын эң биринчиси ал-истима', айтылып жаткан илимди кунт коюп берилүү менен угуу. Бул adamды пайдалуу илимге жеткирүүчү эң биринчи себеп. Allah Taala bul тууралуу Kur'an-ı Kerim'de A'raf сүрөсүндө айтат: "Ve iza quri'al Qur'anu fastami'u lehu ve ansitu la'allakum turhamun." Sizler rayım kılınууңар үчүн качан Kur'an-ı Kerim окулганда унчукпастан аны кунт коюп берилүү менен уккула. Ошондуктан адам баласын илимге жеткирүүчү эң зарыл себептердин бирөөсү бул айтылып жаткан илимди кунт коюп угуу. Ал эми илми набавийге жеткирүүчү экинчи себеп бул ал-инсат. Унчукпастан айтылып жаткан илимди угуу жана аны толугу менен түшүнүү. Ал эми пайдалуу илимге жеткирүүчү үчүнчү себеп бул ал-хифз. Ошол илимди жаттоо. Бул тууралуу бир окуя келет. Аллама Имам Газали рахматуллахи алейхи bir жолу bir сапарда жүргөндө ошол кербенди bir каракчы тоноп, анан жанагы алымдын дагы буюмдарын, акчаларын алганда Имам Газали рахматуллахи алейхи айтат: бул сандыгыма, анын bir сандыгы бар эле, ушул сандыгыма тийбей эле койгун дейт. Анткени бул сандыкта менин өмүр бою мээнет кылып, жазып чогулткан китептерим, илимдерим бар дейт. Ошондо жанагы каракчы айтат: Al-ilmu fir-rasi leysa fil-kuras. İlim bul adamdın zehninde, akılında bolot, meesinde bolot, al depterlerde bolboyt deydi. Mına uşul günden başlap İmam Gazali rahmetullahi aleyhi bardık ilimderdi çekeden barısın jattap başlaydı eken. Oşonduktan siz menen bizdi dagı пайдалуу ilimge, чыныгысы урматка жеткирүүчү нерсе бул адам баласы кайсыл бир нерсени үйрөнбөсүн, ошол нерсени толугу менен жаттап калуусу керек. Ал эми пайдалуу илимге жеткирүүчү төртүнчү нерсе бул ал-амел. Ошол илимге амал кылуу. Уламалар айтышат: "Мен амила бима алима, алламахуллахул илма ма лам ya'lam." Кайсыл адам билген илимине амал кыла турган болсо, Аллах Таала ага билбеген илимин үйрөтөт. Ал эми пайдалуу илимге жеткирүүчү 5-нчи нерсе бул an-nashr ve tebliğ. Adam үйрөнгөн илимин башкаларга таратып жайылтуусу. Allah Taala Maida сүрөсүндө Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламга өкүм берип айтат: "Ya eyyuhar rasulu belligh ma unzila ileyke min rabbik." Ey elçi, пайгамбар, Роббиң тараптан сага түшүрүлгөн нерсени сен жеткиргениң, тараткының дейт. Тактап айтканда Кур'анды, илимди башкаларга таратып жайылткының деп Аллах Таала өкүм берип жатат. Ошондой эле арабтар айтышат: "Ида такаррарал калам такаррара фил калб." Качан бир сөз көп кайталана турган болсо, ал адамдын жүрөгүнө бекем олтурат. Мына ошондуктан сиз менен бизди пайдалуу илимге жеткирүүчү 5-нчи себеп бул an-nashr ve tebliğ, алган илимибизди башка бир адамдарга үйрөтүү. Себеби канчалык башкаларга айтып илимибизди таратуу менен сиз менен биздин илимибизди Аллах Таала дагы да көбөйтүп бекемдеп берет. Аллах Таала бардыгыбызга ушул айтылган 5 нерсеге амал кылып, пайдалуу илимге жетип, дүйнө акыретте бактылуу инсандардан болууга мүмкүнчүлүк берсин.